Жаңы конституция боюнча премьер-министр өкмөттүн төрагасы аталат. Өкмөт башчысы президенттик администрацияны дагы жетектейт. Бул тууралуу конституциялык кеңешменин жетекчиси Бекболсун Бөрбашев билдирди. Же болбосо бир киши бир убакта эки должностто отурат. Президенттик башкаруу баратабыз. Ошол үчүн президент өзүнүн администрация менен жооп бериш керек. Экинчи себептен, экинчи мына азыр баарыбыздар тең билесиздер, көп маселелер агылдын аппаратында чечилет. То есть президент аппараты чечилет. А бирок жооп берген бул дайым өкмөт болуп келген. Ошон үчүн биз баягы 32-33 өкмөттү алмаштырып жибердик да жыл сайын бирден. Ошон үчүн ушундай болбосун. Баягы эки фронтта жүрсө кош бийликчилик калбасын деп атабыз да. Кош бийликчилик калбасын. Бирөө баягы жакшылыгын көрүп эле жакшы өзүнүн пайдасын эметип экинчиси болсо жооп эле берип калбасын деп атайын ары кеңешип бери кеңешип сүйлөшүп ушундай конструкцияны биздерге берип атабыз. Жогорку кеңеште болсо 90 депутат болот. Шайлоо системасы кандай болорун парламенттин эркине тапшырдык дейт кеңешме жетекчиси. Үчүнчү блок бул сот бийлиги. Сот бийлигин колубуздан келишинче эркин көз каранды болгонго аракет кылдык. Мисалы үчүн сот бийлиги боюнча сот адилеттүүлүгү боюнча кеңеш деп түзүп атабыз. Ошо кеңештин 3/2 соттордун өзүнөн түзүлөт, 3/1 президенттен, жогорку кеңештен, элдик курултайдан, анан юридикалык коомчулуктан деп жазылып 4 субъекти жазып койдук. Анан аны бүт бардыгы мыйзам менен каралсын. Анан совет судей деп атабыз, соттордун кеңеши, соттордун кеңеши баягы тартип маселесин карайт, башка финансы маселелерин карайт. Финансы боюнча биз соттордо жалпы мамлекеттик бюджеттен өзүнүн көлөмдөрүн алышат дагы, анан финансы бюджеттин өздөрү самостоятельно түзүшөт. Муну дагы соттор сураныш ушундай киргизип койду. Баш мыйзамдагы негизги өзгөртүүлөргө токтолгон Бөрүбашев элдик бийликти күчөттүк деген пикирин билдирди. Жаңы долбоорго парламент депутатынын мандатын чакыртып алуу мүмкүнчүлүгү да кирди. Кантип күчөттүк? Мен эки жолу айтып берейин. Биринчи, биз түз шайлоону кайрап келип атабыз. Түз шайлоону. Аны өзүңөр окудуңуздар. Экинчиси, дагы бир элдин өкүлү, коомчулуктун өкүлү болгон элдик курултайдын полномочиясын, ыйгарымдыктарын биз колубуздан келишинче кеңейттик. Анан башка дагы биз ушул түз шайлоо боюнча биз жогорку кеңештин депутаттарынын чакырып алганга 30 депутат депутатская мандаты деп атат, ошону биз киргиздик. Ал эми жогорку кеңеш бүт бардык мамлекет бийлик органдарындагы кадр жана башка маселесине катышат. Сотторду тандоо кеңешин бекитет. Ошол реформа башталганда көпчүлүк коомчулукта биздин арабызда отургандар баягы мындай деп айтышканда жогорку кеңеш байкуш болуп калат, так эч кандай укугу жок болуп калат депчи. Жогорку кеңеш бүт бардык мамлекеттик бийликтин органдарында ошо кадр маселеси болобу, башка маселеси боюнча бүт бардыгына катышат. Карап көрүңүздөр. Атүгүл совет по делам правосудия деп атабыз, ошону да бекитет. Президент аткаруу бийлигинин башында болот. Ал мамлекеттин аткаруу бийлигинин башчысы, ички тышкы саясатты аныктайт. Президентти баягы аткаруу бийлигинин башына коюп атабыз. Аткаруу бийлигинин ичине жеке өзү баш менен жооп берет деген жол отурат. Мына ушул убакка чейин, мына ушул иштеп аткан баш мыйзам боюнча мамлекеттик иштерге ким жооп бере тургандыгы айтылган эмес. Аны өзүңөр билесиздер, биз жоопкерчилик таптык. Маалыматка тарайтсак, октябрь окуяларынан кийин өлкөдө бийлик алмашкан. Мындан улам мөөнөтүнө мурда президенттик шайлоо дайындалып, муну менен бирге баш мыйзамды өзгөртүү боюнча референдум 10 январда өткөн. Алтынбек Бектуров, Калыс Өмүрәлиев, Регион телеканалы, Бишкек шаары.